Афганстанда Иран чегарачылары талиптер менен кагылышканы айтылды. Бул жолду маалымат боюнча Чырт чегарага чектеш аймакта суу бөлүштүрүүнүн айынан чыккан. Афганистан менен Ирандын чегарасында ирандык чегарачылар менен Талибан күчтөрү кагылышты. Бул тууралуу Толоньюз телеканалы жергиликтүүлөргө таянып жазды. Окуя Нимроз провинциясында болгону айтылат. Болжолдуу маалымат боюнча Чырт чегарага чектеш аймакта суу бөлүштүрүүнүн айынан чыккан. Каза болгондор бар экени айтылды. Аймактын коопсуздук кызматтары фактын тастыктаган дагы, четке каккан дагы жок. Иранда талибандар менен кагылышта бир чегарачы көз жумуп, экөө жаракат алды. Талибан тарапта дагы жоготуулар бар экени айтылды. Талибан күчтөрү менен кагылышта Иран тарапта бир чегарачы көз жумуп, дагы экөө жаракат алганын РИА Новости Тасним агенттигине шилтеме берип жазды. Окуя Ирандын түштүк-чыгышындагы Систан жана Белужистан провинциясындагы Сасули конушунун аймагында болгон. Буга чейин Афганстандын Нимроз провинциясында болгону айтылган. Агенттиктин маалыматына караганда каза болгон чегарачы Махамад Махти Ахмади Заблуски чегара полкунда кызмат өтөгөн. Талибан күчтөрү да жоготууларга учураганын, бирок чоо жайы тууралуу маалымат жок экенин агенттик билдирген. Маалымат Булак, Спутник, Кыргызстан. We'll be right back.